Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Эгер тиштер ооруп калган болсо, сиздерге эки дос ар дайым кызмат көргөзөт. Пятница, мындай жума күнүнүн урматына тиштерди бекер алып берелик деп атайын жарнамага чакырып калды. Июль айы ичи баардык кызматтарга 20% арзандатуу, эстеп калыңыздар. Өзгөчө брекеттерге 30% арзандатуу кылып берелик деп атышат. Толук маалыматты өздөрүнөн угалык. Чындыгында ушундай кыргыздын патриот жигиттери көбөйө берсин. Андыктан сиздер колдоп, жакшы комментарий жазып, лайк басып, контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Кимдир бирөөлөр кыйналып аткан болсо, чындыгында 20%, 30% арзандатуу бул көздү ачып коет. Келгиле, жигиттер, молодец. Иштериңиздер жакшыбы? Азат, Кудайберди, мына жака өтүп ал сен, тууганым. Эки дос, молодец, ишти баштадыңар, жаңы клиника ачыпсыздар. Байсалдуу болсун, ар дайым элдин кызматына керегине жараган балдардан болуп жүрө бергиле. Кандай кызматтар бар, санап өтөлүк анда. Ассалам алейкум, Москва шаарындагы мекендештер! Биз ушул Исадан келдик десеңиздер, ушул ай ичи брекет кызматын 30% арзандатуу кылып беребиз. Июль айы ичи? Июль айы ичи. Андан сырткары бөлөк кызматтарды 20% кылып беребиз: тиш алуу, салуу, пломба коюу, тазалоо. Тазалоо, имплантация, полный кызмат аткарабыз. Андан сырткары каждый пятница күндөрү, жума күндөрү тиш алуу бекер. Канча адамга чейин алып бере алабыз, канча адамга чейин жетише алабыз эки кресло иштегенде? Төрт беш адамга чейин бир күндө. Төрт беш адамга чейин. Негизи канчадан аласыңар, тууганым, ошондо? 2000ден тиш алабыз. Сложности карап аласыңар андан, оңою бар, кыйыны болгон 5000ге чейин да. 5000ге чейин негизи. 5000ге чейин негизи. Жанагылары дагы наразы дейт, биз жанагындай кылып, башка колдонуп, андай мындай жок дейт, таза нормаларга баардыгына жооп берет, стандартка дейт. Бул жигиттердин 4-5 жылдык стажы бар экен стоматология боюнча. Мурда кийин бул жигиттерге тиштериңиздерди көргөзүп жүргөн болсоңуздар, тейлөөсү, мамилеси боюнча жаза кетиңиздер. Метро Коржаковскаяга жакын жерге атайын ачышыптыр. Колдоо иретинен лайктан басмаңыздар. Метродон бир 3 мүнөттүк жөө жол экен, парковкалар аябай кенен. Билесиздер, бул Коржаковскийде бизнес центр «Золотой» деген чоң ушундай, эмне деп айтсам, офистер бар эле. Туугандар, ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Эгер тиштери ооруп калган болсо, эки дос ар дайым сиздерге кызмат көргөзөт. Мына арзандатуулардан пайдаланып калыңыздар, скриншот кылып алыңыздар, сактап алыңыздар демекчи. Көрүшкөнчө ынтымактыкта, биримдикте жүрө берелик, рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.